Азыр Жанар Акаев кыйытып мындай айтып кетти да менин адресиме. Мен бир президенттин дагы баласы болгон эмесмин. Президент мага айткан сындарды мен үчүн ал дары деп коем. Аны коркпой эле айтам, уялбайм андан. Ал киши өзүнүн ыктыяры менен кеткен, ал киши өз ыктыяры менен кеткен, биз ага баа бердик. Бирок баласы атасын саткан, бул чоң күнөө. Эч качан унутпагын, сен ким элең, анан ким болдуң сен. Ошон үчүн мына мен сага тийишпей сүйлөдүм эле, сен мындай мага кыйытып сүйлөбөй жүргүн мага. Уктуңбу, иним? Күн тартибинен өтпөйлүбү? Биринчи микрофон. Рахмат. Эми катуу тийип чычалап атканы жакшы. Демек, мен максатыма жетип атам, анткени ушул жердеги депутаттарды бир аз ойготуп, намысын келтирип коеюн деген ой эле түшүнүп чычалап атышканы мындай жакшы. Бакыт Эргешович, бирок дары болбоптур. Мен сиздин атыңызды атабай, сизге комментарий бербегенден кийин сиз ушинтип чыгып алганыңыз туура эмес. Экинчиден, мен ошол убакта Атамбаев менен иштегениме азыр дагы сыймыктанам. Анткени биз болгонун болгондой айтып турганбыз. Ошондо силер бул жерде канча мыйзамсыз нерселер болгон унчукпай отур. Мен сиздин ордуңузда болгондо вообще чыгып сүйлөбөйт элем микрофонго. Моралдык дагы укугум жок болчу. Улам келген президенттердин этегине намаз окуп, өзүңүз айтып атасыз. Атаңыздын татыктуу уулу боло алган жоксуз керек болсо сиз. Мына ушул жерде. Сиздин атаңыз ушул жерде депутат болгон. Чыгып алып кайра ата бала деп кайсы башка нерсеге асылып отурасыз, уялбай. Урматтуу депутаттар, бири-бириңиздердин аброюңарга шек келтирбесеңер. Рахмат. Экинчи микрофон. Талант Турдумуратович, күн тартибинен өтпөйлүбү? Эми мына акыйнеге өтүш айтышканын токтотпойлубу? Эми бир эки эле популисттерди күн тартибинен өтөлү. Талант Турдумуратович, бир эки популисттердин немеси экиден үчтөн чыкса боло береби? Токтотсун мынандай популисттикти. Сүйлөй турган сөздөр көп өзүчү. Мындай айта турган сөздөр. Мындай баардыгынын өзүнүн жолу болот да. Рахмат. Бакыт Эргеш, күн тартибинен өтпөлүбү? Анда Бакыт Эргешке берем, анан чыкпасаңыздар. Болду, рахмат. Төртүнчү микрофон. Иним Жанар, сен айтып атасың, намаз окуп атасың. Сен эмне ушул президенттер менен мен намаз окуганын көрдүң беле? Биз намаз окусак өз үчүн окуйбуз. Кудайым деп биздин мамлекетибиз ынтымакта болсун, элибиз аманчылыкта болсун деп биз өзүбүзгө намаз окуйбуз. Сен эмне же көрдүң мен бул жерде? Кай жыл болгон 16 жыл эмне болдуң эле сен бул жерде? Балашка деп сен эмес белең? Сени бул жерде өстүргөн ушу киши. Сени көтөргөн ушу киши. Сен анан кийин бел коюп, далын коюп кетип калбадыңбы сен? Менмин бул жерде. Мен аларга бир да президентке мен милдет койгон эмесмин. Бир дагы мен аларды мындай аткарам же буну жасайм деп айткан эмесмин. Ошон үчүн сен билип алгын ким ким экенин. Сен мына ушу Атамбаевда сен жүргөнсүң ушул жерде намаз окуп. Сен ушул аткарган иштерин, айткан жасаган жумуштарды сен аткаргансың сен. Ошон үчүн инем мага сен мына кылбагын. Акыл үйрөтпөгүн мага. Же далил менен айткын сен. Далил менен айткын сен. Намаз окуган деп коет дагы. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибин кароого өтөлү. Күн тартибиндеги төртүнчү маселе 2019-жылдын.